بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اقتفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сүйүктүү бир тууган, туткан орозоңуздарды Аллах Таала кемчиликсиз кабыл кылсын. Сыйлыгына Аллах өзү жана пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам убада бергендей, кыяматта бейишти гана берсин. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы — орозо туткан адамдардын даражалары, мартабалары же болбосо орозо туткан адамдардын түрлөрү. Сиз кайсы түрүнө киресиз? Тактап алалы. Тема: орозо туткан адамдардын түрлөрү. Сабак бүткөндөн кийин өзүңүздү ушул мен айткан үч төрт түрдүн бирине коюп көрүң. Сиздин орозоңуз канчалык деңгээлде Аллахтын алдында кабыл болуп атат жана сиз туткан орозоңуздан канчалык деңгээлде сабак алып атасыз жана таасирленип атасыз? Биринчиси бул саумул умум. Саумул умум — бул жалпы адамдардын туткан орозосу. Жалпы адамдардын туткан орозосу. Ал кандай, билесизби? وهو كف البطن والفرج من الشهوات فقط دون أن تصوم الجوارح والقلب. Бул дегени жегенден, ичкенден, анан кумардануудан, эркек болсо аялына, аял болсо эри менен жаткандан тыйылат. Ушул үч нерседен тыйылат. Орозонун фарзы өзү ушул үчөө. Орозонун фарды жегенден, ичкенден, кумардануудан тыйылыш керек. Ушинтип тутат, ниет кылдым дейт, жебейт, ичпейт, кумарданбайт. Бирок жалпы денедеги мүчөлөр, анан дагы мүчөлөрдүн мырзасы болгон жүрөк орозо тутпайт. Бул жалпы адамдардын орозосу. Жүрөк ар кандай нерсени эңсей берет, тил ар кандай нерсени сүйлөй берет, кулак уга берет ушакты, көз арамга тиктей берет, мурун арамды жыттай берет, кол, аяк иши кылса, бүт баардык арам менен аралаша берет. Бул дегени жалпы адамдардын орозосу. Сабак башталганда эле өзүңүздүн тутуп аткан орозоңуз жөнүндө мындай ойлонуң. Өзүңүздүн тутуп аткан орозоңуз жөнүндө ойлонуң. Сиздин тутуп аткан орозоңуз ушул түрүнө кирип калган жери жокпу? Абу Хурайра пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдан риваят кылып атат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай деди: «Рубба саим حظه من صيامه الجوع والعطش ورب قائم حظه من قيامه السهر». Садака Расулуллах. Канчалаган орозо туткандар бар. Орозо туткандар ого эле көп, четтен табылат. Былтыры жарым туткан элем мен, быйыл бүтүн тутам. Былтыры 2 күн тутуп ачып алган болчумун, мен быйыл толук тутам. Орозо жакшы турбайбы, жебейт экенсиң, ичпейт экенсиң, тез эле өтүп кетет экен деп, сырткы эле келбети менен орозо тутуп жүргөндөр бар. Сырткы эле көрүнүшү менен, орозону сырткы көрүнүшүн тиктеп алып эле орозо тутуп жүргөндөр бар. Пайгамбарыбыз булар жөнүндө: «Рубба саим», канча орозо туткандар бар, «хаддуху мин сиямихи ал-жу' вал-аташ», анын өзүнүн туткан орозосунан өзүнө тиешелүү шыбагасы, үлүшү, тиешеси курсагынын. Ачканы, таңдай катып, суусаганы болбосо, ага кымындай да сооп берилбейт. Эмнеге? Сухурга турду, үй бүлөсү, бала чакасы менен сухур дасторкон айланасында курсагын тойгозду чемпейтип. Анан баары кол кошуруп, кол көтөрүп, дуба кылышты, бата кылышты, ниет кылышты. Ифтарга чейин мурда кандай тилденсе, ошондой эле тилденди. Тамеки чекпегени болбосо, тамеки чеккенден да өтүп кете турган сасык сөздөрдү сүйлөштү кошуналары менен, достору менен чогулуп алып. Убакыт өткөрөлү деп карта ойноду, бильярд ойноду, теннис ойношту, сөгүнүштү, тилдешти, анекдот айтышты, бирөөнү шылдыңдашты, ушак имиш, гыйбат кетти. Булардын туткан орозосунан кыяматта Аллах Таала көзүнө көрсөткөнү чаңкаганы менен курсагы ачка калганы гана болот. Ал эми орозонун сообу аларга кымындай да берилбейт деген. Сиз ушундай болуп калбаң. Канчалаган Рамазандын түнүн уйкусуз таң аттыргандар бар. Кимдир бирөө 20 рекет таравихтен кийин дагы Аллах Таалага сыйынып, маңдайын, бешенесин саждадан көтөрбөй, нафил намаздар менен таң аттырды. Дагы бирөө таравихке чейин, таравихтен кийин колунан Куранды түшүрбөдү. Куран ачып окуй албаган таравихтен кийин сухурге чейин дагы колуна теспе алып алып, субханаллах, альхамдулиллах, Аллаху акбар, ла хавла ва ла куввата илля биллах, астагфируллах, аллахумма салли аля Мухаммад деген ушул зикирлер менен таң аттырды. Булар эми укмуш, булар эми укмуш, алар жөнүндө сөз жок. Бирок ошол эле учурда канча Рамазандын түнүн уйкусуз таң аттыргандар бар. Алардын түндөн таң аттырган, уйкусуз таң аттырган түндөн өздөрүнө ала турган үлүшү, сообу, шыбагасы сахар уйкусуздугу эле, уктабагандыгы эле көзүнө көрсөтүлүп, эсинде калбаса, алар үчүн түнкү ибадатынын сообунан кымындай да үлүшү жок. Эмнеге? Эй, саарлыкка аз эле калыптыр, андан көрө мына сериал мынча саат экен, көрө калалы. Саарлыкка мынча калыптыр, мына оюнду ойной калалы. Саарлыкка мынча калыптыр, бир партия ушу бильярдтан тарта калалы же теннистен ойной калалы же карта ойной калалы жана башка ишти шыгыл ушундай. Алардын колунда же таспих, же тилинде же бир зикир, же колунда бир Куран болбогондугу үчүн алардын түнкү убактынан, уйкусуз таң аттыргандыгынан бир да сооп жок. Бул жалпы адамдардын сообу. Азыр жалпы адамдар ушундай орозо өткөрүп атат. Сухурдан кийин уктай берсек болобу, сухурдан кийин же багымдаттан кийин уктай берсек болобу деп сурап атышпайбы? Жок, сухурдан кийин уктабагыла. Багымдат деген бар. Багымдат намазын окуп, анан бир аз таспих тартып, зикир кылып, уйкуңар келип кетсе, сыртка чыгып, ары бери басып, иши кылып, күндү жарытып, анан жатышыбыз керек. Саат 10, 11ге чейин уктаса, андан кийин дагы ифтарга чейин кыйла эле убактысы бар да ибадат кылганга. Экинчи бир риваятта: رب صائم ليس له من صيمه إلا الجوع ورب قائم ليس له من قيامه إلا السهر. Көптөгөн орозо туткандар бар. Алардын эсинде калганы, Аллах Тааладан кыяматта, акыретте ала турган шыбагасы, үлүшү, сообу, акысы. Аллах Таала көзүнө мынобул күндөн мынобул күнгө чейин, бул дегени бир ай курсагың аябай ач жүрдү мына деп Алла көрсөтөт. Канча орозолордун түнүн уйкусуз таң аттырды, алардын Аллахтын алдында кыяматта ала турган үлүшү, акысы, сообу уйкусуздугун көрсөтөт. Сен мына мынобул убакыттан тиги убакытка чейин уйкусуз таң аттыргансың. Ошол эле учурда анын жанында бир орозо туткан бар. Аллах Таала анын орозосунун күндүзгү күнүндөгү сообун бергенде, көзүнүн кыры жетпей тиктешет адамдар. Аны менен ал бейишке кирет. Түнкү ибадатынын сообун бергенде, Куран, таравих, тахаджуд, зикир, ибадаттар, бүт баары бар да. Эми ошол сиздин орозоңуз кайсыл түрүнө кирип атат азыр? Балким, кээ биркилер меники ушул биринчиден болуп атат окшойт, чыдап турайын, азыр экинчиси кандай болот экен, балким, экинчисин эле ичип калам деп аткандар бардыр. Абу Хурайра пайгамбарыбыздан риwаят кылып айтып атат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай деди: "Мен лам яда каула зур вал амала бих". Бир риваятта: "Мен лам яда каула зур вал жахла вал амала бих فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه". رواه البخاري. Пайгамбарыбыз айтып жатат: ким ыйык Рамазан айдын орозосунда жалган сүйлөгөнүн токтотпосо, таштабаса, жалгандан күбөгө өткөнүн токтотпосо, жалгандан күбөгө өтөт да, көрбөй туруп бирөөгө көрдүм деп, досунун пайдасына чечип берет бир ишти. Ушул жерде зуур деген сөз эмне? Ислам аалымдары зуур деген сөздүн, кауле зуур, зуур сөзүн сүйлөбөсө деп атат пайгамбар. Зуур сөзүн сүйлөгөндү таштабаса. Муфассирлер, Курандагы мухаддистер, хадисти талдоочулар, ислам аалымдары ушул арабча зе вав ра, зуур деген сөздү укмуш майдалап түшүндүрүшкөн. Зуур деген жалгандан чыгарылган ырларды угуу. Жөн эле бирөөнүн сүйүү жөнүндө ырдаган ырын угуп алып эле, ошого куштар болуп эле, ырахаттанып угуп отуруу, бул жалганды сүйлөгөндөн да жогору. Жана ага кошулуп, термелип, ырдап, кыймылдап коюу андан да чоң күнөө. Жөн эле жок эле жердеги ырларды уга берүү. Ырлар кандай? Чыныгы бар нерсени ырдаса, анда бир жөн. Эне жөнүндө, ата жөнүндө, Аллахтын керемети жөнүндө, пайгамбарды мактап ырдаса, мекенди ырдаса, Куранды, динди бир аз коштоп ырдаса, анда дурус, укса болот. Бирок сүйүү жөнүндө, тамак жөнүндө, бир кыздын аты бар, ал жөнүндө жөндөн жөн эле тарсылдатып ырдай берсе же ырды укса же болбосо жалган сүйлөгөнүн же жалгандан күбөгө өткөнүн токтотпосо деп атат. Ошол ыр укканын дагы токтотпосо. Ошол зуурдун ичине сериал дагы кирет. Кагылайындар, орозонун күндүзгү жана түнкү күнүн сериал менен өткөрүүнү токтотпосо. Азыр кимдир бирөө дароо мен сурай берейинчи деп даярданып атат. Анда сөхөр мезгилде кээ бир каналдардан пайгамбарлардын, Юсуф пайгамбардын, Нух пайгамбардын кинолорун берет да мисалы. Ошондо угам, бирок мен бир да көрбөйм да, көрө элекмин. Пайгамбарлардын мультфильмдери жөнүндө мультфильмин берет. Алар чыныгы тарых, аларды көрсө болот. Бирок Франциянын, Англиянын, Кытайдын, Кореянын сериалдарын көрбөй эле койгула да, жарым жылаңач. Ушул жалганга амал кылганды токтотпосо деп атат. Жалган сүйлөгөн менен амал кылган башка. Жалган менен иштегенди токтотпосо деген, кимдир бирөө Ватсаптан шакаба кылды, кимдир бирөө Ватсаптан бирөөнүн айыбын жөнөтүп атат бирөөгө. Көрүп койсоңор, момундай мен аябай күлдүм, силер да күлсөңөр, күлүп койгулачы бир деп. Көчөдөн скрытый камера менен тартып алган. Мисалы, баягы бир шылдыңдаган адамдардын, шылдыңга калган адамдардын кокус тартылып алган, билинбей тартылып калган видео тасмалар бар да, ушуларды жөнөтүү, бул кадыресе жалганга амал кылуу жана аны таркатуу. Булар ушак имиш жалган жана жаман иштерди таркатуу менен алектенгендер болуп эсептелет. Ушундайларын таштабаса деп атат. Аллах Таала анын тутуп аткан орозосунда тамак жебей, суу ичпей койгондугуна такыр эле көңүл бурбайт. Аллах Таалага муктаж эмес. Аллах анын орозосу менен, анын туткан орозосу менен кудурети күчөйүп кетет дегенден алыс болгула. Андыктан сиздин орозоңуз кайсыл түрүнө кошулуп атат? Биз мына биринчисин бүттүк азыр. Биринчисин бүттүк. Эми экинчисине өтөлү. Саумул хусус. Саумул хусус — бул өзгөчө адамдардын орозолору. Алар, өзгөчөлөр кандай? Өзгөчөлөр: Батн. Бул жебей, ичпей, кумарданбай орозо тута алат, жогорку жалпы адамдардын орозосуна окшоп эле. Бирок وكذلك كف النظر واللسان واليد والرجل والسمع والبصر وسائر الجوارح عن الآثام والمعاصي. Керек болсо, ал көзүн, тилин, колун, аягын, кулагын жана башка мүчөлөрүн күнөөлөрдөн тыйып кала алат. Арамга тиктебейт, арамды сүйлөбөйт, арамды укпайт, арамды кармабайт, какыс кокус кылып бирөөнү урбайт, теппейт, жаман жакка баспайт аягы менен. Ошон үчүн Жабир ибн Абдилла айткан жогорку жалпы адамдардын орозосуна: «Иза кунта саиман», эгерде орозо тутсаң, фалйасум, тутсун сага кошулуп көзүң да, кулагың да, тилиң да, жалпы мүчөлөрүң өзүңө кошулуп орозо тутсун. Өзгөчө адамдардын орозосу ушул. Орозонун фарзын аткарат үчөөнү: жебейт, ичпейт, кумарданбайт. Ошо менен эле бирге баардык мүчөлөрүн күнөөлөрдөн сактай алат. Ушуну менен ал өзгөчө деп эсептелет. Алардын орозосунан Аллах Таала сообун кыяматта тоодой тоодой кылып берет. Биз өзгөчө адамдардын катарына кирип орозо тутсак дагы, жалпы адамдардын катарына кирип орозо тутсак дагы, Аллах Тааланы же күчтүү кылып, же алсыздатып кое албайбыз. Орозо тутпай койгондор Аллах Тааланы алсыздатып, анан орозо туткандар Аллах Тааланы кубаттандырып кое албайбыз. Туткан орозобузга биз өзүбүз муктажбыз. Биздин тутуп аткан орозого Аллах Таала муктаж эмес эч качан. Мына ыйык Рамазан айдагы тутуп аткан орозобузга биз өзүбүз муктажбыз. Орозо тутканга өзүбүз муктажбыз, тутуп аткан орозобуздун сообуна кайрадан эле өзүбүз муктажбыз. Аллах муктаж эмес. Аллах биздин орозобуз менен эч качан пайдаланбайт, биз пайдаланабыз. Тескерисинче, биздин көзүбүз, жалпы мүчөбүз эртең бизге күбөгө өтөт, кадыресе күбөгө өтөт бизге. Андыктан ыйык Рамазан айдын орозосунун сообуна өзүм эле ээ чыгып калайын, баягындай аңчы итке окшоп, ээси аткан кекиликти тиштеп келип, ээсинин капчыгына түшүп калган кекиликти тилин салаңдатып, качан берер экен деп, банкрот болуп калган итке окшоп, тилибизди акактап, чаңкаган боюнча салаңдатып, кыяматта сооптон кур жалак калбашыбыз керек да. Баардык мүчөлөр бизге кошулуп, өзүбүзгө кошулуп орозо тутканда, ошондо сообун кыяматта, иншалла, бейиш менен алабыз. Эмне деген пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Ман сама рамазана иманан ва ихтисабан гуфира лаху ма тақаддама мин замби». Садака Расулулла. Пайгамбарыбыз айтып жатат: ким ыйык Рамазан айдын орозосун ыйман келтирген абалда, Аллахтын бир жана бар экенине, ыйык Рамазан айды Аллах Таала фарз кылгандыгына дагы фарз деп ыйман келтирип орозо тутса, туткан орозомдун акысын, сообун кыяматта бейиш менен алам, Аллах Таала берет мага деп тутса, демек, анын мурдагы күнөөлөрүнүн бүт баары кечирилет. Туткан орозосунун сообун үмүт кылып туткан киши, демек, ал сөгүнбөйт. Сөгүнгөндө сообу кетип калып атат. Ушак айтпайт. Ушак айтып атканда, туткан орозоңузду ошол сиз ушактап жаткан адамга тутуп берип атасыз да. Ошон үчүн мен өткөндө бир сабагымда айттым. Мени жамандагандарга силерден Аллах ыраазы болсун, эми күнөөңөрдү кечирсин. Мындан биякта өзүңөргө сообуңарды гүл, сообуңар менен гүлазыңарды толтургула. Мага хажыңардын, дааватыңардын, умра, намаз, садака, зекет, орозоңордун сообунун мага берип койгонуңарга чоң рахмат. Ошонун акысын бере албай атам, силерге акчалай төлөй албайм да, болгону силерге рахмат айтам дебедимби? Ошого окшоп, ошондойлорго рахмат. Бирок мындан кийинки ибадаттарда тилиңерге, баардык мүчөңөргө ээ чыгып, ошол кылып аткан ибадатыңардын сообун өзүңөргө алып калгыла. Өзүңөргө керек бул. Жамандоо, ушак айтуу аябай оңой да, анан кызыктуу дагы, ширин, убакыт тез өтөт. Аны менен сен кыбыр эткен жакшы ишиңдин баарын сообун ошол сен жамандаган адамга өткөрүп берип атасың да. Абайлагыла. Эми үчүнчүсүнө өтөлү. Эң жогорку деңгээлдеги орозо туткан адамдардын тобу, эң мыкты, эң пикке, жогорку чокудагы адамдардын үйүрү, тобу, өзүнчө жамааты. Алар бир үркөрдөй болгон гана сан. Аллахтан тиленин: Аллахым, бизди ошондой мыкты, тандалгандардын дагы тандалгандардын тобуна, жамаатына кошкун деп суранышыбыз керек, аракет кылышыбыз керек. Угуп көрөлү, кандай экен. Саум хусусул хусус, саум хусусил хусус. Тандалган өзгөчө адамдардын орозосу. Мындан мурдагысы жөн эле өзгөчө, бул тандалган, тандалма, өзгөчө адамдардын орозосу кандай экен, эми угуп көрүң. وهو كف البطن والفرج عن الشهوات. Бул деле баягы жогору жакта айтылган адамдарга окшоп, жебейт, ичпейт, жегенден, ичкенден тыйылат күндүзгү күнү орозодо. Кумарданбайт. Ооба, орозонун үч фарзын жүзөгө ашырат. Жогору жакта мындан мурда айтылган өзгөчө адамдардын орозосу сыяктуу, бул дагы каффул жабарих анил атам вал мааси. Мүчөлөрдүн бүт баарын күнөөдөн жүгөндөп, камап, кармап, токтотуп кала алат. Эмнеси менен айырмаланып турат бул ошо өзгөчө адамдардын орозосунан? Бул тандалма, өзгөчө эмнеси менен айырмаланып турат? Угуп көрүң эми. Саумул калб анил химами даниа. Бул тандалма, өзгөчө адамдардын орозосу эмнеси менен жогору болуп кетти? Анткени анын жүрөгү кошо орозо тутат, жүрөгү кошо орозо тутат. Сиз өзүңүздү тыйып атасыз да, сүйлөбөйүн, ушак сүйлөбөйүн дейсиз, бирок сүйлөгүңүз келип атат да бирөөгө. Баары бир орозонун күндүзгүндө сүйлөбөйм, бирок ифтардан кийин баары бир Элмирага же Гүлмирага чалып туруп, мына жөнүндө айтпасам, ичим бышып кетип баратат, менин ичим эзилип кетет, бир ичим бугумду чыгарып алайын дегендер дагы болуп атат да азыр. Бул тандалма, өзгөчө адам деген сүйлөмөк турсун, ошол жаман ушак, айың, имиш, гыйбаттарды сүйлөө жөнүндө ойлонуп да койбойт, ойлонуп да койбойт да, жүрөгүндө ал нерсе келип да койбойт да. Мына муну чыныгы тандалма, өзгөчө адамдардын орозосу. Бул инсанга кошулуп жүрөгү дагы орозо тутат. Эмнеден орозо тутат? Арам сөздөрдөн тыйылат, арам сөз, арам иш, арам ойлордон дагы орозо тутуп, ойлонбой коет да, жаман ниет кылбайт. Ошол себептен бул тандалма, өзгөчө адамдар деп эсептелип атат. Негизи өзү жүрөктүн орозосу кандай, угуп көрөлү. Абдуллах ибн Масуд риваят кылып атат, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: истахию миналлахи хаккал хая. Аллах Тааладан чындап уялгыла, орозоңордо уялгыла. Биз айттык дейт: я Расулалла, инна настахи вальхамдулилля. Кудайга шүгүр, уялабыз. Я Расул, уялып эле жүрбөйбүзбү? Уялабыз да, жабабыз уятуу жерлерди жана башка. Пайгамбар айтты:. Мен ал жөнүндө сүйлөгөн жокмун. Аллах Тааладан уялууну чегине жеткирип уялуу деген ал силер уялгандай эмес. Угуп койгула, ал момундай: башты жана баш камтып алган мүчөлөрдүн баарын арамдан сакта. Башты, башың менен арам нерсени ойлонбо, план кылба. Жана баш камтып алган көз, кулак, мурун, тилди, жүздү арам нерседен сакта. Мына муну Аллах Тааладан уялды десе болот. Орозосу мыкты өтүп атат. Курсакты жана курсакка туташ турган нерселердин баарын арам нерседен сакта. Курсакка арам нерсе киргизбе, жыныстык мүчөлөрдү арам нерседен сакта. Мына бул чыныгы тандалма, өзгөчө адамдардын орозосу. Аллахтан суранамын, сиздин дагы тутуп аткан орозоңуз ушул эң жогорку деңгээлдеги тандалма, өзгөчө адамдардын орозосунда деп жакшы күмөн кылам. Бар болуңуз. Туткан орозоңузду Аллах Таала кемчиликсиз кабыл кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.